Бисмиллахи рахмани рахим. Али радияллаху анху айткан экен да: «Куну абнаул ахира ва ла такуну абнауд дуния». Силер акыреттин балдары болгула, дүйнөнүн балдары болбогула деп айткан экен. Анткени дүйнө бул акыреттин бир коргону. Инсан эртеңки күнү мына ушул дүйнөдө эмнени айдаган болсо, эмнени тиккен болсо, акыретте ошол нерсени жыйнап алат. Мындайча айтканда, жакшылыкка жакшылык, жамандыкка жамандык. Акырет бул түбөлүк, дүйнө бир күн келип түгөнө турган, бүтүп кала турган нерсе. Мына ошондуктан дайыма акырет иши дүйнө иштеринен биринчи коюлат. Валлаху аалам.